Ассалому алейкум, достор! Мен азыр Аксы районунун Учкоргон айыл өкмөтүндө турам. Кызыл Жар деп аталат биздин айыл. Биздин айылда өзүнүн Сулайман тоосу бар. Мен турган жер Мык деп аталат. Мына ушундай дөңсө. Бул жерде мондай темир да бар, бирок бул антенна эмес, жөн эле орнотуп коюшкан белги катары. Учкоргон узакта көрүнөт, Учкоргон району, Наманган областы. Мелкомбинат сиздер көрүп турган. Бул жерден биздин айыл толук көрүнөт да. Мына караңыздар, толук көрүнөт биздин айыл. Азыр талаа иштери аябай кызып аткан убак. Караңыздар, биздин айыл өзү дыйканчылыкка аябай ылайыкташкан айыл. Бул жерде мурда теплица болгон, азыр жарым жартылай муну иштетишет экен. Бул жакта болсо кабырстан. Нар жагы мусулмандардын кабырстаны, бери жагы болсо мурда биздин айылда орустар да жашаган үчүн христиандардын дагы кабырстаны калып кеткен. Азыр эми алардан эч ким деле калбады, баары көчүп кетти. Бир азыраак эле орус айылдаштар бар. Мына караңыздар, обзор толук көрүнөт Кызыл Жар айылында ушул жерде. Айыл турмушу жай өтүп атат. Бизде өзгөчө абал режим жок, бирок мүмкүн болушунча айылдыктар карантин абал сактаганга аракет кылат. Бирок жазгы талаа жумуштары бизде аябай кызып жаткандыктан, көбү жазгы талаа жумуштарына чыгат. Бул жерден те узактан Шамалды сайдагы мелкомбинаттын да эмеси көрүнөт экен, имараты көрүнөт экен. Айтор ушундай биздин Кызыл Жар айылынын Сулайман тоосу мынакей.